Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Элитстройдун домунан сатыла турган эки квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Азыр эки квартира сатыкка чыгып атат. Бирөөсү бир комната, бирөөсү эки комната. Машинага дагы алмашат, эске алып коюңуздар. Бул Элитстройдун А блогу. Мына адамдар кадимкидей жашайт. Ылдый тараптарына магазиндер ачылган, продуктовыйча. Кыскасы, жашоо кадимкидей болуп жатат. Бул А блогу. Дареги ХБК запчасть базарга ориентирде аласыздар. Ошонун эле боковой тарабында Элитстройдун катар катар бүтүрүлүп жаткан домдорун көрө аласыздар. Бул Г блок экен. Г блоктун 11 этажында эки бөлмөлүү квартира сатылат. 83,5 квадрат метрди ээлейт. Машинага алмашуу жолдору бар. Ар бир квадрат метри 650 доллардан и түшүрүп берет. Түшүндүңүздөр, а? Жакшы. Анан бир бөлмөлүү квартира каерде дей турган болсоңуздар, ушул эле Элитстройдун мына Д блогунда экен, мына бүт бардыгы мына Д блок. Д блогунда 5 этажда бир бөлмөлүү квартираны көрө аласыздар. Эми секин секин барып ремонтко берилип калат. Бааларды көрүп атасыздар, өсөт. Күткөнүңүздөр акча да. Азыр бир бөлмөлүү квартираны 25 миң доллар деп атат и түшүрүп берет экен. Айткан баасында сатпайт. Барып, эртең бир эки жылдан кийин же бир жылдан кийин бүтүп калса, уже 25 миң долларга ала албайсыздар. Уже как положено 40 миң долларга сатасыңар да. Уже бир жыл күтсөңүз же 1,5 жыл күтсөңүз, уже күткөнүңүз 15 миң доллар акча болуп берет да. Түшүндүңүздөр окшойт. Д блокто 5 этажда бир бөлмөлүү квартира 25 миң долларга бааланды. Этажы дагы жакшы, 5 этаж. Запчасть базардын эле боковой тарабы. ХБКны билесиздер, жакшы сонун райондордун бири, мектеп, садиктер ошончо. Бул Г блокто эки комната. 11 этаж, 83,5 квадрат метр. Сквозной эки комната. Мына, кирпич. Бул 650 доллардан ар бир квадрат метри. Ээсинин номерин экранга жазам, өзү менен дагы түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Бул жак А блок. Адамдар жашайт, кирпич менен тургузулган. Ылдый тараптарына продуктовый магазиндер ачылган. Жашоо болуп атат да, кыскасы, бияктачы. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.